Biz musulmanдар Пайгамбарыбыз алейхиссалам акыйдасында болушубуз милдеттүү. Биздин акыйдабыз ан-наби пайгамбардын акыйдасы. Ошол акыйдада сахабалар келишкен. Сахабалардын бардыгынын акыйдасы пайгамбар алейхиссалам акыйдасы. Табииндер сахабалар акыйдасында келишти, анткени булардын акыйдасы да пайгамбардын акыйдасы эле. Абу Ханифа ошолордун катарында турат, табиин. Демек, Абу Ханифанын васия деген акыйдасы, фиккул акбар деген акыйдасы, ал-алим, ал-муталим деген акыйдасынын бардыгы бул табииндердин, сахабалардын, пайгамбардын акыйдасы. Түшүнүктүүбү? Бир акыйда болду ошол эле. Болгону китепке түшүрүп, тартиптештирип берип атат бизге. Анткени ал аяттардын ичинде, хадистердин ичинде эле, бирок бир жерге топтоп мээдеп бериш жок болгон да. Түшүнүктүүбү? Ала билинишкен ушинтип. Анан имам Матуриди келди, имамул Худа, Абу Мансур ал-Матуриди ас-Самарканди келди. Бул келип эмне кылды? Абу Ханифанын жазган акыйда китептеринин баарын биргелештирип, ошого шарх берип, анан өзүнүн убагында чыгып аткан фитналардын бардыгына ушул аркылуу жооп берип, чоң китеп кылып чыгарды. Анан ошол акыйданы акыйда Матуриди акыйдасы деп айтылып калды. Ана айтат да, силер дейт Матуридин акыйдасын карманбагыла, силер Абу Ханифанын акыйдасын кармангыла, Абу Ханифаныкы туура дейт. Матуридин акыйдасы ушунун акыйдасынын өзү эле. Болгон түшүндүрүп берген. Абу Ханифа айтат васияда, 12 маселени кармансаңар, ахли-сүннат вал жамаат болосуңар дейт. Андан кийин 124 болуп кетти да. Ошонун баарына жооп бериш керек болду. Кайсыл аркылуу? Мына ушунун акыйдасы аркылуу кетти. Демек, имам Матуридин акыйдасы бул Абу Ханифанын акыйдасынын өзү, анын акыйдасы пайгамбардын акыйдасынын өзү. Матурид акыйдасы деген сөз болгон акыйда маселелерин тартипке салып, жыйынтыктап бир школа катары калыптанып калгандан башка бир бузуку фиркалардын акыйдадан аралашып кетпестен, бул Матурид акыйдасы деген аткана коюлуп калды. Мисалы үчүн биздин хадис академиясы атыбыз. Бирок биз фикх окутуп атпайбызбы, акыйда окутуп атпайбызбы, хадис бир дил окуй элек биз мисалы үчүн. Аты болсо жок, өзгөчүрүшүн гана айтканбыз да, башка көп экен, биз ушинтип койсок элдер азыраак келип калат, болбосо мадраса деп койсо келе берет бардыгы, мадраса экен деп. Академия десең баары чочулап келишет. Академия экен деп келип таң калып карап кайра, болбосо мадрасанын өзү эле. Ошол сыяктуу бирөөлөр айтат, Матуридиге ишенбе, Абу Ханифага ишен, мунун акыйдасы туура, мунуку ката дегендер, булар сени тадлис азгырып атышат. Түшүнүктүү туугандарым. Матуриди акыйданын өзү Абу Ханифа акыйдасынын өзүнүн бирге. Эми ошону Матуриди акыйда дебестен туруп баарыбыз чогулуп келип Абу Ханифа акыйдасы деп койсок деле болот. Аны деле өчүрүп, мунду деле өчүрүп жөн эле Мухаммед пайгамбардын акыйдасы деп койсок деле боло берет. Ал ат эле. Ал ат эле. Хадис академиясы дейсиңби, Куран академиясы дейсиңби, же Инжил академия дейсиңби, ушул эле өзгөрбөйт. Ушул доска, ушул партошеде тура берет. Ошого муну Матурид атка жабышпаш керек. Анткени мунун айткан сөздөрүн түшүнбөйт. Оорлоштуруп койгон. Пайгамбардын убагында акыйда эмес деп айткандар, алар анткени имам Матуридин убагында ислам жайылгандагы фарс дүйнөсүнөн, түрк ааламынан, башка ааламдан, башка философиялык көз караштагы көп адамдар кирип, анан исламдагы акыйдага суроолор көбөйгөн. Ошол суроолорго жооп бериш үчүн мунун жазган китебинде оор маселелер камтылып калынган. Абу Ханифа анан азыраак болчу. Бирок Абу Ханифа акыйда кандай деген Абу Ханифа Курандан, сүннөттөн алып, сахабанын сөзүн алып чогултуп берген, акыйда мындай деп айтып берген да. Анткени буга чейин мынтип чогултуш муктаж эмес эле. Имам Бухари мына бул жерде келет, Имам Бухари. Хадистерди чогулткан. Ага чейин хадистер чогулган эмес эле, анткени ошол убакта муктаждык бар эле да. Көрдүңөрбү? Демек, акыйданы чогултуш ушунун доорунда муктаждык болуп, бул чогултуп берди, бирок 12 эле маселеге чогултуп койду. Фикх бар 2 эле барак болду. Мунун убагында проблема көбөйдү. Азыр карагыла. Эгерде бирөө мен айткан сабактарымы уга турган болсо, бир күндө 24 сааттан, мен ушунчал көп сүйлөгөндөн 1 жыл убакыт жетпейт экен. 1 жыл күнүгө 24 сааттан уга берсе, намазда тамакта окуса, анда 1 жыл 12 ай керек болот экен. Бир нерсени кайра кайталап айтып атасың. Просто адамдар көп болгон үчүн, анан муктаждык көп болгон үчүн. Ошол сыяктуу эле ушундай. Эгерде жанагы бузук акыйдасы барлардын суроолорун чыгарып койсоң, ушундан ушул эле акыйда келип чыгат. Мунун акыйдасын чачып берсең, анда пайгамбардын хадистеринде эле келип чыгат деген сөз. Баары бир акыйда. Ошого мунун аты мындай экен, буга ишен дегенди айткыла, сен дөдүрөбө. Сен бизди алдап, ушинтип алдап атасың сен. Матурид деген бул пайгамбардын акыйдасы болгон школдун эле аты, школанын аты эле болду. Башка эчтеке эмес деп түшүнүш керек. Бул ошого айтып атпайбы? Абу Ханифа айткан сөзгө Матуриди кеткен деп аткан, бизге ошону тактап берип атат. Абу Ханифа ушинтип айтты, Матуриди ошентип айтты деп айтып атат. Tamam?